Бүгүн Кызыл Туу айылынын жашоочуларына милдеттүү медициналык камсыздандыруу полисин алуу боюнча түшүндүрүү иштери өттү. Тагыраагы полис алганда кандай медициналык кызматтар каралган жана кандай жеңилдиктер берилет, кеңири маалымат берилди. Ушу түшүндүрмө иштери боюнча биздики айылдык ден соолук комитетинин активисттери менен биз алып барып жатабыз. Себеби айылдык ден соолук комитетинин активисттери аябай ушу мыйзамды ашырууга салымдары көп деп айтып кетсек керек. Себеби алар деген ушу калк арасында милдеттүү медициналык камсыздандыруу мыйзамынын кандай жеңилдиктери бар экенин, милдеттүү медициналык камсыздандыруу мыйзамын ашырууда ушу саламаттык сактоо мекемелерге кайрылганда кандай жеңилдиктер, кандай өздөрүнүн укуктары бар экен, ушу калк арасында аябай чоң маалымат иштерин жүргүзүп жатышат. Полис алган учурда амбулатордук деңгээлде 11 базалык анализдер акысыз, 40 ашык лабораториялык, диагностикалык жана аспаптык изилдөөлөр. Ошондой эле 50%га чейин арзандатуу менен дарылоо медициналык кызматтары көрсөтүлөт. Буга катар дары-дармектин 500 түрүн 50-90% жеңилдетилген шартта сатып ала алат. Ал эми камсыздандырылбаган учурда жарандар дарылануунун толук наркын төлөшөт. Биз ушундай көп райондорду кыдырып маалымат элдерге берип жатабыз. Анан болбой эле ушунча маалымат берсек дагы кишилер бар да билбегендерчи, ушундай суроолор менен мисалы үчүн камсыздандырылгандан кийин кандай льготалар болот деген дагы бар. Ошон үчүн ФОМС мобильный приложение ойлоп чыгарышкан. Ошо мобильный приложение App Store'дон көчүрүп алып, ошол жактан бүт суроолоруңорго жоопторду алсаңар болот да. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу полиси бир жылга 1840 сомду түзөт. Ал эми чет өлкөлүк жарандар, жарандыгы жок адамдар үчүн жарым жылга 5955, бир жылга 11910 сом деп бекитилген. Бүгүнкү күндө өлкөдө калктын дээрлик 50%дан ашыгы мамлекет тарабынан камсыздандырылган. Аларга 16 жашка чейинки балдар, 21 жашка чейинки студенттер, пенсионерлер, мөөнөттүү кызмат өтөгөн жоокерлер, социалдык жөлөк пул алган жарандар кирет. Жеңилдетилген рецепттерди жазып берүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Бүгүнкү күнгө карата Сокулук району боюнча 1023 адам, ал эми жалпы Чүй облусу боюнча 11020 адам медициналык камсыздандыруу полисин алган. Андан тышкары 4144 кош бойлуу айымдарга бир жылга акысыз полис берилген. Айдана Камалидин кызы Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.